Кыргызстанда 40 суткада коронавирус 4 кишинин өмүрүн алды. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы Айнура Ахматова брифингде маалымдады. Республикалык клиникалык инфекциялык ооруканасынан бир эркек бейтап 77 жашта, жайыл аймактык ооруканасынан 2 бейтап 62 жаштагы аял, 55 жаштагы эркек киши. Кызыл кыя аймактык ооруканасынан бир бейтап 68 жаштагы эркек киши. Ушуну менен өлкөдө коронавирустан көз жумгандардын жалпы саны 116 жетти. Кыргызстанда соңку бир суткан ичинде пневмония оорусунан 42 адам каза болду. Бул туурасында коомдук саламаттык сактоо башкармалыгынын жетекчиси Айнура Акматова брифингде маалымдады. Ушуну менен өпкөнүн сезгенген илдеттен көз жумган адамдардын саны 310 жетти. Белле кетсек, буга чейин дарыгерлер дагы, бийлик өкүлдөрү дагы пневмония бул коронавирустун кесепетинен келип чыккан оору экенин айтышкан. Бирок COVID-19 менен пневмониянын статистикасы эки бөлүнүп берилүүдө. Бүгүн өлкө аймагында коронавирус жуктурулган 361 адам катталды. Бул тууралуу коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы билдирди. Алар Бишкек шаарында 150, Чүй облусунда 59, Ош шаарында 43, Ош облусунда 28, Жалал Абад облусунда 25, Баткен облусунда 20, Ысык Көл облусунда 17, Нарын облусунда 18, Талас облусунда 1 учур катталды. Ушуну менен коронавирус илештирип алгандардын жалпы саны өлкө боюнча 8847 жетти. Азыр стационарда 610 бейтап дарыланууда, анын бирөө реанимацияда. Ал эми үй карантинде дарыланып жаткандар 5068 болду. Кыргызстандагы эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу жогорку соттун аппаратында иштеген кызматкерлер коронавируска ПЧР анализ тапшырды. Натыйжада 8 кызматкерден COVID-19 илдети табылганын жогорку соттун басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка караганда вирус жугузуп алгандардын арасында судья да бар. Учурда соттук жараяндар штаттык режимде өтүп жатат. Эгер кайсы бир соттук отурумда ишке байланыштуу тараптар келбей калса же башка бир себептер болсо сот жылат. Ал эми сотко кайрылууга муктаж болгон жарандардан сот имаратына келген учурда санитардык эрежелерди так сактоону өтүнөбүз деп жазылган жогорку соттун билдирүүсүндө. Атамекен партиясынын лидери, парламенттин мурдагы депутаты Өмүрбек Текебаев жана анын жубайы Айгүл Текебаева коронавирус жуктуруп алды. Маалыматты 24KG агенттигине алардын жакындары ырасташкан. Маалым болгондой, Өмүрбек Текебаевдин дене табы көтөрүлүп, үйүндө жатат. Жубайына COVID-19 диагнозу коюлган. Учурда ооруканага жаткырылды. Эске салсак, буга чейин жогорку кеңештин аппаратынын кызматкерлеринен жана депутаттардан коронавирус аныкталган. Саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдикаримов, анын орун басары Нурболот Үсөнбаев ооруп жатат. Бул маалыматты министрдин дагы бир орун басары Мадамин Каратаев тастыктады. Анын айтымында эки өтөң дарыланып жатат жана учурда абалы жакшы. Каратаев кесиптештеринин так диагнозун кайсы ооруканада дарыланып жатканын айткан жок. Буга чейин айрым жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттары Сабиржан Абдикаримов менен Нурболот Үсөнбаевдин ооруканага жатканын жазып чыгышкан. Ош облустук аймак аралык балдар ооруканасынын лор бөлүмүнүн башчысы Жангара Абдыхаликов кечээ 8 июлда каза болду. Ал ооруканага 3 күн мурун түшкөн. Алгачкы диагноз эки тараптуу пневмония деп коюлган. Бул тууралуу маркумдун кесиптештери билдиришти. Ал эми анын коронавирус оорусуна чалдыкканы так белгисиз. Тапшырган анализдин жыйынтыгы чыга элек болгон. Дарыгердин өлүмүнүн так себеби патологоанатомиялык иликтөөдөн кийин белгилүү болору маалымдалды. Жангара Абдыхаликов аталган оорукананын лор бөлүмүн 1986 жылдан бери башкарып келе жаткан. Саламаттык сактоонун ардактуу кызматкери наамын бир катар мамлекеттик сыйлыктарды алган. Президент Сооронбай Жээнбеков Бишкектеги күндөзгү стационарга барып, ал жерде иштеп жаткан медициналык кызматкерлер менен жолукту. Алардын учурдагы эмгегин белгилеп, ыраазычылыгын билдирди. Эске салсак, Борбор Калада калкка алгачкы медициналык жардам көрсөтүү үчүн бир катар күндөзгү стационарлар ачылган. Президент ал жердин шартын кыдырып көрүп, дарыгерлер менен пикир алышкан. Өз ден соолугуңарга коркунуч келип турганына карабастан, мекендештердин саламаттыгы үчүн иштеп жатасыздар. Көзүңүздөрдө чарчап чалыгуу коркуу эмес, жалын бар. Ошого сүйүнүп жатам. Бул мага дем берет, силерге ыраазымын. Кудай колдосун деген Жээнбеков ак халат жандарга. Бишкекте жана бардык облустук борборлордо заманбап клиникалар курулат. Бул тууралуу өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков Бишкек шаарындагы алгачкы медициналык жардам көрсөтүү максатында жарандарды кабыл алууга ачылган күндүзгү стационарга барган учурда билдирди. Президент Бишкек мэриясы Борбор калаанын аймагынан заманбап комплекстүү клиника куруу үчүн жер тилкесин караштырып жатканын айтты.
Стационарлар албетте уақытылуу объектилер, алар мындан ары кырдаалга жараша иштейт. Азыркы кырдаал калктын саламаттыгына кандай коркунуч бар экен деген көрсөтүүдө. Комплекстүү заманбап клиниканын жоктугу өзгөчө азыркы кырдаалда курч сезилүүдө. Мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн негизинде заманбап оорукана куруу үчүн каражат бөлүгү кызыктар инвесторлор бар деп баса белледи Сооронбай Жээнбеков. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы обсервация жана күндөзгө стационар катары 1415 орунду пайдаланууга берүүгө даяр. Бул тууралуу муфтий Максат Токтомушов билдирди. Анын айтымында ал орундар өлкө аймагында 29 диний окуу жайларда даярдалды. Буга чейин 7 диний окуу жай жергиликтүү бийлик менен макулдашып обсервацияга берилген. Эми элибизге республикадагы 29 диний окуу жайыбыздан 1415 орунду обсервация жана күндөзгү стационар катары пайдаланууга берүүгө даярбыз. Бул дин кызматкерлеринин элибизге болгон жардамы, деди Токтомушов. Ал ошондой эле зарылчылык болсо Кыргыз Республикасындагы 100 ашык диний окуу жайда 3000 мечитти колдонууга берүү маселеси карала тургандыгын билдирди. Баткен облусунда коронавирус илдетин жайылып кетүүсүнө жол бербөө максатында дагы бир катар чектөөлөр кабыл алынды. Алар төмөнкүлөр. 10-июлдан тарта Баткен облусу менен Бишкек Ош шаарларынын жана башка облустарынын ортосундагы коомдук транспорт жана жеке такси кызматтары токтотулат. Санитардык карантиндик посттордун иши күчөтүлөт. Жарандардын негизсиз башка аймактарга чыгуусуна жол берилбейт. Азык-түлүк, тамак аш, курулуш материалдарын ташыган оор жүк ташуучу унааларга гана облуска келүүгө уруксат берилет. Жүктүн мыйзамдуулугун салык кызматы көзөмөлгө алат. Ошол эле учурда бул унаалар жүргүнчү алуусуна тыюу салынат. Жаратылышка эс алууга чыгууга тыюу салынат. Той маарекелерди өткөрбөө боюнча кабыл алынган чектөөлөргө баш ийбегендерге каттуу чара көрүлөт. Дары-дармек, тамак аш азыктарынын баасын жогорулаткан жарандарга каттуу чаралар көрүлөт. Өлкөнүн башка аймактарына дарыланууга баруучу жарандар дарыгердин жолдомосу менен облустан чыга алат. Облустун аймагындагы мал базарлар бир жумада бир күн гана иштөөсү белгиленет. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абалдан улам Ош облусуна бир топ чектөөлөр киргизилди. Жаңы кабыл алынган эрежелер эртең 10-июлдан баштап иштей баштайт. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз катчысы Нуркыз Кадырбекова билдирди. Маалыматка ылайык, эртеңден баштап облустар аралык каттамдар токтотулуп, санитардык карантиндик посттордун иши күчөтүлөт. Мечиттерде жума намаздары окулбайт. Облус аймагындагы базарлар дүйшөмбү жана бейшемби күндөрү жабылып, дезинфекцияланат. Эс алуучу жайларда жаратылышка ар кандай иш-чаралардын аш төлөрүн көрүлүүсүнө тыюу салынат. Жашоочулардын жаратылышка эс алууга чыгышына да уруксат берилбейт. Мындан тышкары той маарекелерди өткөрбөө боюнча чектөөлөргө баш ийбегендерге дары-дармек, азык-түлүк баасын жогорулаткандарга каттуу чара көрүлөт. Коронавирус илдетин жуктурулгандардын саны боюнча Ош облусу Бишкек, Чүй, Ош шаарынан кийинки катарда турат. Учурда облуста COVID-19 менен ооругандардын саны 614 жетти. Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев коронавирустун жана пневмониянын жайылып жатышына байланыштуу 8-июлда телеканал аркылуу элге кайрылды. Токаев өз сөзүндө оорунун жайылып кетишине саламаттык сактоо министрлигинин мурдагы жетекчилери менен жергиликтүү чиновниктер жоопту экенин, алар катачылыктарга жол бергенин билдирди. Мындан тышкары вирустун тездик менен тарашына санитардык эрежелерди сактабаган катардагы жарандар да жоопкер экенин белгиледи. Токаев 13-июлда COVID-19 каза болгондорду эскерүү күнү деп жарыялады. Казак президенти коомчулуктагы бийлик эпидемияга тиешелүү деңгээлде даярданган эмес деген сындарга жооп берди. Саясий оюндарды уюштуруп жаткан күчтөр бардыгын, алар коомду жикке бөлүүгө аракеттенип жатканын айтты. Токаев кайсы күчтөр экенин тактаган жок, бирок мындай аракеттерге укуктук баа берилерин кошумчалады. Өзбекстан 10-июлдан 1 августка чейин 3 жумага толук карантинге жабыларын билдирди. Республикада эл жашаган конуштарда жана аймактар аралык бардык транспорттун кыймылына чектөө киргизилет. Коомдук жана көңүл ачуучу иш-чараларды уюштурууга, муну менен катар эл чогултуп, үйлөнүү той туулган күн жана башка маарекелерди өткөрүүгө тыюу салынат. Курак 65 жаштан өткөн улгайган адамдарга коомдук жайларга келүүгө болбойт. Эс алуу жайлары, азык-түлүк сатпаган базарлар жана дүкөндөр, спорт залдар, тамактануучу объектилер, пляждар жабылат. Чет өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга карап, эл аралык каттамдарга да чектөө киргизилет. Өлкөдө эпидемия башталгандан бери COVID-19 инфекциясын жуктурган 11000 учур катталды. Анын 7000 ашыгы сакайып чыккан, ал эми 45 адам каза болду.
Кыргызстан чет жактан учуп келгендерди коронавируста мурдагыдай текшербей калды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин өкүлү Айнура Ахматова билдирди. Анын айтымында эреже өлкөдө жана жалпы дүйнөдө эпидемиологиялык кырдаал өзгөргөнү, өзгөчө абал режими алынганына байланыштуу өзгөрдү. Коронавирус боюнча алгоритмге жана буйруктарга бир катар өзгөртүүлөр киргизилди. 26 июнда кабыл алынган чечимге ылайык чет жактан кайтып келгендер эгер оорунун белгилери жок болсо аэропорттон үйүнө кое берилет. Ал эми оорусу байкалгандар дарыланууга жөнөтүлөт же ооруканага жаткырылат. Март айынан бери учак жана автоунаа менен 38 өлкөдөн 20638 кыргызстандык мекенине кайтып келди. Борбор калада жол кырсыгына кабылган Toyota Camry жеңил автоунаасынын ичиндеги жашы жете элек 4 өспүрүмдүн абалы оор. Бул тууралуу медициналык тез жардам станциясына билдиришти. Катылабанга түшүп кетип аңтарылып калган автоунааны курулушчулар бир нече адамдар менен жалпылап түртүп жатып өйдө кылышкан. Видеодон анын талкаланып калганын көрүүгө болот. Анда окуянын күйөөсү автоунаа 10 метр тереңдикке кирип кеткенин айтууда. Буга чейин кайгылуу милициядан аталган кырсык кечээ саат 19:30 чамасында Сухе Батыр көчөсүндө болгонун тастыктаган. Анда айдоочу түштүк тарапка баратып, автокөлүктүн рулун башкара албай тосмону сүзүп өтүп, жаңы курулуп жаткан кабаттуу үйлөрдүн казылган чуңкуруна кулаган. Ош шаарында мончодо өрт чыкты деп билдирет Өзгөчө кудалар министринин басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык кечээ 8 июлда Ош шаарында Курман Жандатка көчөсүндө жайгашкан мончодо өрт чыккан. Тилсиз жоо болжол менен саат 20:21 чектөөгө алынып, саат 21:04 толук менен өчүрүлгөн. Өрттүн жалпы аянты болжол менен 145 чарчы метрди түздү. Жабыркагандар жана каза болгондор жок деп айтылат маалыматта. Ысык-Көл районунда 10 күндүк оочолонуу акциясын өткөрүү боюнча сунуш 8 июлда жергиликтүү активисттер, медицина мекемелеринин жетекчилери жана бийлик өкүлдөрү менен жолугушуу учурунда айтылып колдоо тапты. Жолугушууда учурдагы эпидемиологиялык кырдаал талкууланды. Ысык-Көл облусуна кирип чыгуу шарттарын өзгөртүү, аймакка кирген жолдорду жабуу тууралуу маселелер көтөрүлүп, ал колдоого алынбады. Катышуучулар оочолонуу акциясына токтолушту. Ага ылайык жергиликтүү тургундар эми 10 күн бою башка аймакка, райондорго жана айылдарга чыкпайт. Башка аймактарга барып келгендер тоого жана үй карантинге алынат.